Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Сузак районунда ооз ачар өткөрдү. Барпа айылында өткөн ооз ачууга 5000ге чукул жергиликтүү тургундар чогулду. Ооз ачарга Жогорку Кеңештин айрым депутаттары, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, дин кызматкерлери да катышты. Чогулган жалпы жаамат Камчыбек Ташиевке ыраазычылыктарын билдиришти. Өткөндөргө арналып Куран окулду. 20 жылдан ашып кетти окшойт, дайыма ушундай элге ушу кайрымдуулук кылышып, анан колдорунан келишинче жакшылыкты кылышып, үй салып берип аткан, башка кылып аткан. Мына эми бүгүн адамдарды чакырып, ооз ачырып атат. Былтыр дагы жылда эле буларга ошондой традиция болуп калган. Булардын ишине ийгилик каалайбыз, баштары аман болсун, ушу элдин алкысын алып, татасын алып, дубасын алып дегендей иштери жүрүшө берсин. 20 жылдан бери Камчыбектин чайын ичебиз, чынын айтыш керек да. Анан азыркы кылып аткан иштеринин баардыгы, эл үчүн кылып атканын баардыгын көрүп жатабыз. Оор жүктөрдү мойнуна алып, президенттин жанына белдүү турган жигиттердин бири. Аллахым Камчыбектин башын таштан жаратсын. Камчыбек ким? Мен баягы 8-мартта дагы ушуну айтканмын. Камчыбек өткөндөрдүн, өткөн баатырлардын, мисалы үчүн, Искак Разаковдун учугун улаган, тайманбастыгы, баатырдыгы боюнча Бекмамат Осмоновдун баатырдыгын учугун улаган эр жигит, кыргыздын бешенесине жазылган эң чоң инсан. Биз өзүбүз Кызыл Тоо айыл өкмөтүнөн келдик. Ушу биринчи жолу катышыбыз. Өзү негизи рахмат Камчыбек Кыдыршаевичке, ар дайым элден бата алып, ушундай жакшы иштерди, соопчулук иштерди жасап жүрөт. Камчыбек Ташиев элди Рамазан айы менен куттуктап, президент Садыр Жапаровдун саламын жеткирди. Урматтуу мусулман бир туугандарым, баарыңыздар ушу бүгүн орозо айынын мына акыркы күндөрүнө келип калдык. Туткан орозоңуздар кабыл болсун. 30 күн орозодо Алла Таалага кылган убадалар, тилектериңиздер, убадаларыңыздар, баардыгы дубаларыңыздар кабыл болсун. Бала чака, тууган урук, эли журтубуз аман болсун. Кудайым буйруп, Алла Таалам насип этип, баардыгыбыз ушул элибиздин жакшы жашап, элибиз жыргакчыл заманда жашаганга буйруп, насип этсин. Ошого Алла Тааланын алдында ар бирибизге мүмкүнчүлүк бергенине ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу эл журт, сиздерге дагы айтып коеюн, урматтуу мамлекетибиздин башчысы, президентибиз Кожоев Жапаров дагы сиздерге чоң салам айтты, орозоруңуздар менен куттуктады, эртең келаткан айт майрамыңыздар менен куттуктады, баарыңыздарга чоң салам айтып коюуну менен мага буйруду. Саламатта болуңуздар. Урматтуу эл журт, урматтуу туугандар, мен дагы өзүмдүн атымдан сиздерге ыраазычылык билдиремин. Ошол алыс жакындан келип, ошол бизди чакырып атат экен деп, биздин чакыруубузду кабыл алганыңыздарга ыраазычылык билдиремин. Мына эртең келаткан айт майрамыңыздар менен дагы учурашпай калсак, ар бириңиздерди куттуктап кетүүгө уруксат бериңиздер. Сиздердин баардыгыңыздарга тынчтык каалаймын, эли журтубузга аманчылык каалаймын. Рахмат баардыгыңыздарга, рахмат, Аллам ыраазы болсун. Чың болсун, бала чакаң менен тынч бол, жакшылыктарың менен тынч бол. Рахмат. Айбек Исабеков, Аскар Маматисаков, Замирбек Тойчубаев,